Aslan tarbiyesi yakışılı ortak koyacağım, görüşü yakışılı. Tarbiyesi kandaylı mı? Uludu silaş yok. Ne var kandaylı da? Sağa berip okuğandar dili var. Okuyumun deyip okubay. Bazarda her yerde dili. Atın eski okuyumun deyip. Okulun arttan bol boy. Bazarda her yerde dili. Jürgönü bir var. Azırkı uçurda okuşuların tarbiyesi en naçar. Murda baldardı aytıp deyip çoğundur aytsa oşunu tura kavlaşkan da Atenege başı yigen oşuların aytkan jasagan. Zamanga jarışılı olu otap kızım. Atenelerden göğü çoğuk. Ateneler aylasızdan turmuştun göğü göğünen başta varcaka getişti. Çoğata çoğunlilerde gempirçi avuşkalarga kaltırdı oşunduktan. Terbiye murdağı da yemez. Seviyor. Atene terbiyelaş gerek. Atene uyda olsa, Atene göz salıp dursa baldarın terbiyesi kuşan jakşı olur. Bilmeyim jakşı ile. Başta Atenelerden göğürü kontrol yok da okuçlarda çe sebebi no, migrasiya degen bolup bayanday. Çet jaka çıkıp ketken üçün bu okuçlardan bayanday karoos az bolgondan öte jakşı mesi de çe murunka agıranda. Кейинги суроо уланта берсек, кейинги суроом акпарал сизге. Баланы тарбиялоодо мына сиз дагы айтып өттүңүз, мындай көрүнүштү байкасак болот да. Мектеп ата-энеге жүктөйт күнөөнү. Ата-энелер болсо мектепке жүктөйт. Мына ушундай болуп эле мындай бир үзүлбөгөн чынжыр сымак да. Коомчулукта мындай ушундан улам мындай ой пикир жаралып атат. Ата-эненин жоопкерчилигин мыйзамдуу түрдө бекемдеш керек деп. Сиздин оюңуз кандай бул маселе боюнча? Ата-энелердин жоопкерчилиги кандай деңгээлде каралыш керек? Бул жерде жакшы болмок эгер мыйзам түрүндө ушундай биздин Кыргыз Республикасында ата-энелердин жоопкерчилигин тактап алсак. Ошол эле мисалы чет өлкөлүк Францияны алсак, ал жерде ата-энелердин ал жерде ата-энелердин жоопкерчилиги так белгиленген жана эгер ошол функциясын аткарбаса аларды штраф төлөндүрөт жана башка чараларды көрүшөт. Ошол мисалы баласын мектептен алып кеткенде кечирээк кечигип калса, бул деле ал чара көрүлөт. Ооба. А биз бүгүнкү абалда кандай болуп атат? Ата-энелер немдигин карабайт, баласын ата-энелер чогулушуна келишпейт. Дегиле алар балдар бүгүнкү туугандары менен чоң-чоңаталары менен жашап атпайбы? Ата-энелер бар убакытта деле эмнегедир бүгүнкү күндө ушундай тенденция болуп атат. Көпчүлүк ата-энелер кайдыгерлик билимдин баалуулугун түшүп кеткендиги бүгүнкү коомчулукта байкалып атат. Байкалып атат. Кошумчаңыз барбы бул ата-энелердин жоопкерчилиги боюнча? Негизи ата-энелер эмес, ар бир адамдын адамдык жоопкерчилиги бар турмушта. Анын ичинде ата-эненин балага болгон жоопкерчилиги коомдо чоң роль ойнойт. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттары да бул маселени көтөрүп чыгышкан. Буйруса биз күтүүдөбүз, ушул ата-энелердин жоопкерчилиги жөнүндө мыйзам кабыл алынса жана ал мыкты деңгээлде иштесе, тарбиялоо процессин алдыга жылдырууга дагы да мыкты түрткү пайда болмок. Демек бул боюнча жылыштар бар, ата-эненин албетте аракеттер бар, бирок ошонун натыйжасы эртерээк келишине коомчулук кошо аракет кылышы керек. Рахмат чоң. Мен кийинки суроом мындай маселе бар да, билим берүүнүн дагы бир функциясы бул коомдогу түрдүү группаларды интеграциялоо функциясы болуш керек. Турмушка даярдоо, аларда чогуу чаран жашаганга, чогуу окуганга үйрөтүү маселеси жөнүндө да. Анан мындай дагы суроо бар деп айтышат. Көбүнчө улуттук асылдыктардын өкүлдөрү мектепке эмес, медресеге көбүрөөк барышы мүмкүн же башка жака барышы мүмкүн деген суроолор жаралбай койбойт да. Мына ушул жагынан шаардын мектептеринде бул маселе кандай деп ойлойсуз? Шаардын мектептеринде бул ата-энелердин балдарды мектепке берүүсү негизи өлкө боюнча эле 9-чу класска чейин милдеттүү, негизги орто билим милдеттүү. Ал эми 10-11 класста бул эркин тандоого жараша болот. Ал мезгилде алар кесиптик билим берүү багытында болсо алардын укугу бар ата-эненин жана окуучунун. Бул багытта шаарыбызда чындыгында 9-чу класс бүткөндөн кийин кесиптик билим берүү тармагында билим алышкан жана такыр эле окубай башка өлкөгө кеткен деле окуучулар кездешет. Ал эми окуучуларыбызды жалпы дүйнөлүк билимге жашоонун чыныгы мазмунун туура ак карасын аңдап билүүгө тарбиялоо багытында мектепте такай апта сайын бир жолудан тарбиялык сааттар класс жетекчи тарабынан өткөрүлүп турат. Мен сурагым келгени мына айтып өтпөдүмбү? Кээ бир этникалык топтордун өкүлдөрү мектепке караганда көбүрөөк медресеге барып атат. 9-чу класска чейин эле. 9-чу класска чейин эле. 9-дан кийин барбай болсо болот ал өздөрүн. Исламда мындай да, балакатка жетүүнүн курагы белгилүү болгон. Аны эч ким танбайт. Ал эми окуучулардын мектепке барбай медресеге барышы
Бул туура эмес. Мектепте окуш керек. Ал эми медресе окуйдурганды каалаган болсо, анын дагы өзүнүн кези, убактысы болот. Жок, мындай тенденция барбы шаарда? Жок. Бүгүн күндө шаардын ичиндеги окуучулардан бизде андай каттоодо турган эч ким жок. Бардыгы мектепке барышат. Ал эми мектепти бүтүрүп кеткенден кийин алардын окугандары кездешет. Сыгында суроо алайын, жума күндөрү биз мектептердегилер айтып жүрүшкөн, жума күндөрү жума мештерине кетип калган окуучулар аябай көп катталууда деп айтышат эле. Эми мындай да, жума намаз бул парыз. 5 убакыт намаз парыз. Ал эми ага баруу үчүн окуучулардын убактысы мектепте болбойт. Бул деген эмнени түшүндүрөт? Жума намаз убактысы саат 1:30 башталат жана ал 30 мүнөттө аягына чыгат. Ал эми 12 мектептеги сабактар бүтөт жана алар үйүндө болушат. Үйүндө болгон мезгилин ата-энеси жана окуучусу өзү пландаштырат. Демек бул жөнүндө айткандардын эмеси маалымат туура эмес экен да? Жок, маалыматы туура эмес деп бир бетке айтууга мүмкүн эмес. Ал балким окуучу жума намазга барып аткан болушу мүмкүн. Анткени жок, маселе демес айтканым, алар жумага барыш керек, ал сөзсүз түрдө өкүм кылынган нерсе деп айтышат да. Гана мектептин администрациясында ыңгайсыз акыбалда калып атабыз. Биз же бул жакка уруксат бере албайбыз, же болбосо мектепте окула деп айта албайбыз деген маселе болчу. Жок, жума намазга баргыла деп эч ким көрсөтмө бербейт мектептерде. Жок, мектепте эч ким айтпайт, ал жөнүндө маселе эмес. Алар өздөрү барабыз дешип атпайбы? Ошол жөнүндө маселе да. Өздөрүнүн барышына мугалим тыюу да сала албайт. Рахмат чоң. Айтылган суроо боюнча, бул интеграция маселеси боюнча, мына мен билем сиздер бир долбоордагы ишке ашырып жатасыздар да. Ушул боюнча оюңузду айтсаңыз. Негизи бүгүнкү күндөгү тенденция бул жакта көбүрөөк коомчулук ата-энелердин бүгүнкү кандай алардын билимге светтик деп коет го, билимге мындай бир аз приоритет койбой жатышат да. Бул кээ бир ата-энелер көбүнчө райондордо, биз ал жак райондордо иштеп, Караван, Сузак райондорун айтып өтсөм болот, ата-энелер свет ислам дини билим алуу менен светтик билим экөө бири бирине карама каршы эмес. Ошону тилекке каршы кээ бир ата-энелер түшүнбөй атат. 9-класстан кийин кыздарды өзгөчө медресеге берип, уже мындай андан ары билим алууга эмес, кесип берүүгө эмес, көбүрөөк күйөөгө чыгууга даярдап, ушундай тенденция бул орчундуу деп ойлойм. Ал экинчи интеграция маселеси бул мисалы кыргыз тилдүү, өзбек тилдүү, орус тилдүү бизде мектептер бар. Ал жакта бул дагы мындай мектептен тышкары алардын өткөзүлгөн убактысы, өткөзүү убактысы. Бул жакта биз жаштар уюму катары ар кандай ыктыярчылык клубтарды түзүп, бул мектептин алкагында мектеп администрациялары менен ал балдардын коомго болуп аткан, мектепте болуп аткан иш чараларды өздөрү өткөзүп, өз өзүнүн алдынча кандайдыр бир лидердик сапаттарды дегиле, бул нерсе аларды чыгармачылык багытта, аларды көбүнчө бүгүнкү күндө баягындай современный хип-хоп деп коебуз, граффити деп ушундай, жана ага айтып өткөндөй интернет багытында көп медиа багытында кызыгып атышат. Ошол кызыктыруусун, алар бош убактысын ушундай курстарга барып, ал үчүн биз шарттар түзүп беришибиз керек. Мамлекет тарабынан болобу, же болбосо жергиликтүү бийлик тарабынан, же билим берүү министрлигинин тарабынан ушундай шарттарды түзүш керек. Алар бүгүн жетишсиз. Ал эми биз жасаган иш бул жетишсиз эмес. Биз жетиштүү эмес. Анан жайкы мезгилде мисалы биз эмгек лагерлерин өткөзүп келебиз. Эмгек лагеринде биз бир социалдык объектти тандайбыз. Бул түлөйлөр интернатын ремонт кылдык. Же болбосо Каралмада, Жалабатта жетимдер балдарын коттеждерин оңдодук. Ал жакта жайында жаштар иштешет, эмгекке тарбияланат. Экинчиден алар эс алышат, үчүнчүдөн бул билим алышат. Жана сиз айтып өткөндөй интеграция. Биз айылдан, шаардан мектептерди алабыз, түндүк, түштүк кылып, өзбек, кыргыз, ар улуттан. Демек бул көп маселени ал жерде камтылат да. Ушундай иш чараларды мен ойлойм мамлекеттик деңгээлде сөзсүз түрдө көбүрөөк өткөзүшүбүз керек. Ошондо дагы биз жаштарды криминалдык группалардан, рэкет, экстремисттик группалар болобу, ошондой конфликттерден алдын ала алабыз да. Рахмат чоң. Дагы бир маселе бул жанагы өздөрүнүн өзү эле мындай суроо пайда кыла турган нерсе. Балдардын мектептен кийинки бош убактысынын аябай көп экендигинен баары эле маалым да, сиз ошол жөнүндө жакшы айтып кеттиңиз. Анан кийин бош жүргөн балада сөзсүз түрдө бир маселе көйгөй жаралат деп айтабыз да.
Мектеп рекетчилиги деген сөз биздин турмушубузга аябай кеңири кирип, орно чогу алып калды да. Мына ушул маселе жөнүндө сурагым келип отурат да. Мектеп рекетчилиги деген көйгөй дагы деле актуалдуубу мектептер үчүн? Же мен бир аз эски маалымат жөнүндө сүйлөп атам. Мектептеги бала тарбиясы маселесинде токтолгондо ал жерде бир нече көйгөй бар, бирок рекет деген көйгөй бул жок деп айтыш керек. Анткени рекет деген сөздүн өз эмне? Биз бейваш баланы рекет бала деп сүйлөгөндүн өз эмес. Анткени кайсыл бир жагдайга, кайсыл бир окуяга туура баа берүү аркылуу аны жоюуга мүмкүн болот. Мен түшүндүм. Эгерде ногону мен ак кагазды ак эмес деп койсом, алдан эсер сөз көрбөсө керек деп ойлойм да. Сиз айтып атасыңбы, рекет, мектеп рекет деген бул бирөөдөн коркутуп, үркүтүп алуу, акча талап кылып алуу маселеси да. Ошону рекет деп айтасыз. Туурабы? Мектепте чоң класстын окуучулары кичинекей электеринен ушундай алып жүрөт деген окуя бар деп айтып атабыз да. Ушул барбы, жокпу? Аны башка деп айтсак дагы, мисалы башка атасак дагы. Мындай учурлар акырык мезгилдерде кескин түрдө азаюуда. Бул үчүн Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги, анын жер жерлердеги ички иштер башкармалыктары, жаш балдар менен иштөө инспекциясынын ар бир мектепке бирден бөлүнүп берилиши аркылуу акыркы 2-3 жылда кескин түрдө азайды, жоюлду деп айтканга болот. Анткени ИДН-дин өкүлдөрү дагы психологиялык жактан даярдыгы бар, мыкты адис.